Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар, урматтуу агалар жана эжелер, бир туугандар! Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын Россия Федерациясындагы өкүлчүлүгү Москва шаарында ар аптанын жума, ишемби, жекшемби күндөрү Куран үйрөнүү, ошондой эле ислам таалим тарбиясы жана араб тили грамматикасынан атайын сабактарын сиздерге сунуштайт. Ошондой эле улуттук баалуулуктар жана дагы мусулман бир туугандарыбызга керектүү сабактар мырзалар үчүн өзүнчө, ал эми айымдар үчүн өзүнчө өтүлөт. Ал эми сабактын жадыбалы тууралуу маалыматты бул жактан биле аласыз. Ал эми таалим тарбия сабактары жөнүндө маалыматтар жана Москва шаарындагы толук адрес экранда жазылып болот. Андыктан баардык мусулман бир туугандарды чакырабыз.